Da. Anaat Kölni Bögöm. Kıbrıs'tan dileğim budur oğlanım. Kıbrıs'ın. Allah razı olsun size. They were just up and ready to be now on the system. Адатта ушинтип жеңишке жеткен соң, кырдан карап кол чаап кыйкырып, азамат экенсиң, кыргыздын керегине жараган уул экенсиң деген катардагы сөздөрдү көп угабыз. Бирок бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө ушул жеңишке жетип, көркөмдүү кооз жашоо туурасында эмес. Жеңиштин артындагы көптөгөн эмгек, мээнет, татаал тагдыр жана көптөгөн ийгиликтерди багындырыш үчүн кыргыз спортчулары кандай гана кыйынчылыктардын артынан ушинтип үзүрлүү эмгек кыларын сиздерге тагыраак көрсөтмөкчүбүз. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде спорт мейкиндиги көрсөтүүсү. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө катардагы карапайым мушкер десек болот, жүрөгүндө жалыны бар, көзүндө оту бар кыргыз деп кан жаны соккон Канат Келдибеков, тагыраак айтканда кайман аты Тайсон аттуу биздин мушкер жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Канат мындай өзү күлүп жайнап жүргөн мен аябай ичинде бар да немеси. Баласын ойлойт, кээде отуруп ыйлайт баласын кучактап. Кулагына сүйлөйт. Кулагың ооруп кетсинчи деп. Колдор менен сүйлөшөбүз, анан апа деген мындай биз деле жара учак билесе мындай апа дегенди билетчи эми деле эже тарбиясы айткан ошолорду жаттайбыз да, бизде күтөп берип келет. Атайын апам нарындан келди, ошо балам Нурсултан баламды доктурга көрсөткөнү, мына ошо келип атайын өзү бүт карашып өзү эметип атат. Ошо маңдайыбызда бар болсунчу, апам бар, биз бар дегендейчи. Ошо кирип элимди жууп келгенде тосуп алган ошо мына келинчегим, менин Кудайым берген балдардын апасы, Кудайым берген төрт баланын атасыбыз, төрт баланын энеси дегендейчи. Оттун жагабыз мындай. Үйдү жылытабыз дегендечи. Үйдү жылытабыз. Кичинекей балдар бар. Алар үшүп калат эртең менен турганда. Оо, батыр энем, мен 10 балам бар, буюрса. 10 баламдын канат 4-түнчүсү, 4-түнчү бүт улуулар эркектер, ошол эркегимдин 4-түнчүсү, 4-түнчү болуп жарык дүйнөгө келген. Артында 6 бир тууганы бар өзүнөн кийин. Балам негизги кичинекейинде мектептерде тиги спортторго катышып ойноп жүрсө керек, бирок өзү ушу беттегенин бербеген. Такыр моюн бербеген, ошо беттегенине жетем деген бала болчу да негизгиси. Анан эми ошол өзү дагы ошо бала кезиндеги ошондой болчу да, шоураак. Эмнени жазайм десе ошону аягына чейин майын чыгарып жасаган бала болчу да. Сен ага жакындап калган маалда ушинтип тренировка кылып постоянно калтырбай, негизи мындай деле калтырбайм, ага тренировка сененен башталганда уже условный мындай күчтөйбүз тренировканы, ошентип мотип снарядка ийип алам, анан резинка чогуу менен бойсуна жасайм да. Бисмилла. Канча тер төгөбүз, кандай десем талкыпан эмгек кылабыз да, колдон келген эмгекти полнич жасайбыз. А тиги бойдон жеңил эле көрүнөт да, анын артында толтура эмгек канча тер кетет,
Канча Кудайдан суранабыз биз тилечи ошо Кудайым ушу кыргызым желегин алыска желбетели. Ушу кыргызымдын желегин алыска желбетейин. Утулуп калбайын деген ойлор болот да. Алла колдоп атат, анан эл колдоп атат да, кыргызым колдоп атат. Анан баламдын өзүнүн эмгеги, талыкпаган эмгеги болуп атат азыр. Сүйүп ушул кесипти өзү кесип кылып тандап алыптыр да, ушул эреже сермушташты канча асап тартып, муштум жеп неметсе дагы ушу жеңишке жетем деп, ушу аракет жасап, ушуларды утуп жеңишке жетип келатат. Аярлап чаап анан апа кээде тиги мен аярласам да аярлабайт, кээ бирөө тиги талкалап кет дейт, анан болбой эле мен деле эми аярлап алам, баягы мындай баягы очкоңду алганга аракет жаса деп айтам. Конечно, анан бирөөнүн эле баласын талкалабаса канатты деле тиги бирөөлөр талкалап атыбы. Жеңгенде аябай мындай сүйүнөм, жеңбей калса кейим аябай башым ооруп аябай сарсанып болуп эме болом мен деле. Кыргыз элимде өлө турат да, кыргыз элимде өлө, кыргызстан үчүн күйөт башат, жада калса кыргыз элим деп да ыйлай берет, анан ушу кыргыз элим деп жүрө согот, мындай эс алганды билбейт, тренировка кылганга кетет, анан кайра келет, аз эле уктап кайра туруп алып тренировка барышым керек деп тренировка барат. Ошо мына күнүгө ушинтип талыкпай эмгек кылып колдон келген кылам кыргыз элим үчүн, анан өзүм үчүн, балдарым үчүн дегендейчи. Ошо баары жакшы. Азыр мына өзүңөр билгендей моу резинка иштеп атам, ушундай 10 мүнөт иштейм да, тынбайчы. Оңой көрүнөт булчу, а бирок буттарым сандар уюп калат да. Ушу жакында 26 январда боюм болот, кудай буюрса Грозный, Россиянын Грозный шаарында болот. Россия Грозный Ахмат да, ошо Ахмат уюмунда урушам, кудай буюрса 60 кг кууйм. Ошо канча? Азыр 72 да. 3 кг жеңилдетет. Ошого аракет кылышым керек, ошого 3 кг 60 кг контракт түзгөм да, анан ошого аракет жасап кудай буюрса куушум керек биринчиден. Ошо мындай айтканда тиги бизди деле анча неме кылбайт, ушу кыргыз элимде өлө ошо желегин желбиретсем, чет өлкөгө чыксам деп эле ошентип. Эми канатты көбү бай деп ойлошот, жардам сурайт, телефондорун ачалат, сообщение жазышат, көбү жардам сурайт да, канатты бай деп ойлошот окшойт. Анан биз деле карапайым эле адамбыз. Ушу машинени кудай буюрса көлдөн Номат ошо организаторунда урушуп ошо машинени бойдон утуп алгам. Алхамдулилла, кудайга шүгүр. Дагыстандык күчтүү бай эсим урушкам, уланда дагычы жөн бай эсим эмес. Ошо ушул машинени ушу көлдүк байкелер Азамат Адилет деген байкелер ушу коюп берген. Ошо ошолорго рахмат. Ушу ушул машине менен азыр таксовать этип ишим кылам. Мына үйүм бар, кудайыма шүгүр, ушу кайната жардам берип, ошо үй жөнүндө айта кетейинчи, ушу братан жардам берип, братан салып берген дубалынчы. Кыршасын кайнатамдын жардамы менен жабылган, калгандарын өзүм бүтүрдүм, ичи үйлөрдүн. Ошо баары жакшы. Баарын эмгеги баарында ошо айтып турат экенсиз да. Айтыш керек да эми ошо кудайыма жеткириш керек да, алар жардам берип аткандан кийин өзүмдүн туугандарым дегендейчи. Ошо баарына рахмат, алла ыраазы болсун. Ох, мына эртең мен тренировка бүттү, кудай буюрса өшүп кеттим. Чайдан берчи. Кел отурга, чай ичедим, чайдан ичели, курсак ачты. Кел, курсак ачтыбы кызым? Ооба. Бери кел, сен тегини алып албайсың тигини. Тамагың даяр беле? Азыр тиги шаар жака чыгыш керек болот, шаар жака чыгып кайра кечкисин тренировка кылабыз, кудай буюрса кечинде тренировка барып э? Кеч келебиз да, кудай буюрса.
алейкум. Алейкум салам. Больше не? Ахмай сайт сектарса койшы ба? Аз тиги съемка бу бар эле да. Жибересиң ба? Болгон бере беремин студентке түшүнөм да. Мейли адышы эми. Рахмат ээ. Адышы. Там бир селфи албайбы? Эмейли? Боло берет, кантип болбойт. Күчө деле эле кылбай эле. Ушинтип эртең менен таксовать этем. Эртең менен түшкө чейин таксовать этип. Түштөн кийин эз алып, анан кечинде тренировка кылып, ушу таксиден эле багып атам үй бүлөн да. Кудайга шүгүр, акырындан болуп атат. Стройкалар болуп калса, стройкадан да иштебейм. Такси эме болуп, стройка жактан дагычы. Такси жакшы болбой калганда. Такси жакшы болбой калганда. Жок, стройка чыгып калат го, стройка чыгып калат, стройкада иштей берем. Эми келинчектеримди, балдарымды багышым керек да. Бизди милдет биринчиден ошол да. Жылдын мыктысы аныкталып атат, талап керек эми. Жылдын мыкты спортчусу э? Жылдын мыкты спортчусуначы. 2016-2017 бери илингем эми, 2018 кудай буйрса бунда да илинип атам эми. Баары кудайдан эми. Биз Sports Awards деген церемонияны өткөрөбүз, жылдын мыкты спортчуларын тандоо. Ошол церемонияга карата биз фотосессия өткөрүп жатканбыз. Канат Байке болсо мыкты ММА-чи мушкер болуп, кандидат болуп көрөт. Талапкер болуп атат ошол жакка э. Кире берелиби, суроо эле кирип баратабыз окшойт чыта. Салам алейкум. Салам алейкум. Не кылышы? Салам алейкум. Кабагымыз экинчи катта болот, тарттар болот болот биз үчүн. Өтөмөс кишине колун көрүп алды. Бир беткей эле жумуш иштеп, үй бүлөңдү багып, эми тынч эле спортуңду таштачып алам деп көп эле айтам мен. Башы көшүңдүн баары эле жанчылып эле келе атасың алдыңа кетип, эми ушул эми спортуңду таштап кой эле, бирөөң чөйтү стройка аны мунуңдан иштеп эле тиги үй бүлөңдү бакпайсыңбы деп атам. Болбойт, мен чыгам, дагы чыгам, дагы чыгам. Мен өзүм баягы ойлогон ой, эми туусу бар да, ар кимдин ойлогон ой жүрөктөгү ою бар да, ошол оюма чыгайын деп аракет жасап келатат да. Азыркы учурда биз Бишкек шаарыбыздын четиндеги Канзавод деген айылда турабыз. Дал ушул сарайда кыргыздын үлгүлүү инсаны Көкбөрү Федерациясында калыстык кылып кызмат кылган Карим деген агабыз ушул Канат Келдибеков мырзабызга атайын багы ата бабадан келе жаткан салтты улап баатырга ат мингизип алдына үстүнө тон жапкан кыргыздын наркын үрп адатын каада салтты уланткан инсандардын бири экен. Чоң ат мингизбесе да ушинтип Канат мырзабызга тай тартуу кылган экен. Күлүк кут болсун. Рахмат, рахмат. Ушу Карим байге рахмат ушинтип мына сөз берди эле, өзү чыгып сүйлөдү эле боюп аткандай. Бойго чейин эле айтып атканда мына Өзбекстандын байесин кудай берсе утсаң менден бир тай депчи. Өзбекстандык мушкер менен беттешкенде ошондо жалпы кыргыз элине жеңиш тартууласаңыз сизге ушундай тартуу белек берем деген сөздү айткан. Бой боло элек деле айтканда мен мына Өзбекстандын байесин менен чыгам деп анан ушул Өзбекстандын байесин менен чыгам депчи. Анан ага чейин эле ушу бой ут элек деле, мына бой утсаң мен сенден белек деп белек берем деген тайчы. А мага анын үстүнө эме мотивация болуп мына кызыгам мына өзүмчү. Кыргыз эли мына кудай берсе ушундай мына Карим Байкеге окшогон ушундай эме байкелер көп болсо кыргыздын кыраан кыраан жигиттери ушинтип мотивация алып эмне десем күч дем күч берип ошо финансы жактан болобу кандай жактан болобу ушинтип эме берсе кыргыздын элеги алыска желбирейт го дейм кудай буюрсачы. Ошо бар аракетиңизди жумшайсыз. Байкелерге чоң чоң байкелерге ушинтип кыргыз спортсмендер колдогула, силерге Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Кудай буюрса баары жакшы болот. Баш болсо. Э? Чоң рахмат. Рахмат байке. Баракелде. Сизге рахмат. Анда эмесе тай биздики. Салайлы, кетейли. Чоң рахмат. Мына өзүңүз салып бериңизчи. Салып бериңиз. Жакшы эле кеттиңиз. Түшүп бара келди. Жакшы байлап коюш керек да эми. Жакшы эле эмне кылып атасыңар я? Жакшы. Жакшы. Ошол томографияга. Ошол кагасы чыккан турай, ала келген турай канат. Эртең эми невропатологко көрсөтөбүз да. Сиздер өзүңүзчүмү ушундай болот да? Угуп жүргөн балам эле укпай калса бир жарым жаш кача сүйлөчү да. Сүйлөбөй калса мен өзүм кабыл алам да. Мен кылдым го деп эсептеп. Угуп сүйлөсө эле
канаты көгейді ойнуйт, канаты турап, муын тейп, қыдай деп, шынты деп, айқылатты, шыларын есту ап, сүйлесік ендеп кетім. Шу канаттын беру демесі, баласы, чалғыз баласы үшін деп қалды. Оғып, сүйлі өлі, чоң қайнағам келгенде, Улан папа меске бийлеп берем, кара жолго ырдап берем деп ошентип чыркап тосуп алчу да үйдөн чыкканда сүйлөп окучу да. Анан эле 3 күн температура болуп жатты. 40га чыкты, 40 болду да. 3 күн үйдө өзүбүз жана кызамык чыгып аткан экен үйдө алып жаттык. Үйдө алып жаткан 3 күндөн кийин жакшы болбой калып, оозу мурду бир жака кышыйып баштады тоже. Анан больницага алып барсак неврит болуп калыптыр. Неврит дейт экен ошо көзү мурду кышайганда. Анан барып аяктан бир ай лечение алдык. Лечение алгандан кийин анан буту кол баспай калды да. Буту колун бастырабыз деп анан ошондон кийин тиги ал жакта да угуп сүйлөп укол алганда аябай кыйкырып болду сайбай калат деп ыйлачу да. Анан ошол жактан байкабай калдык да ошол жактан болду деп өзүм ойлоп кетем. Ошентип укол сайганан эле сүйлөбөй калды. Ооба. Ошондон кийин сүйлөбөй анда да тиги биз билген жокпуз ал кезде 1 жаш 5 ай болчу да. 1.5 жаш болчу. Үйгө эле андан эми 4 ай өтүп кетти укпай калганда. 4 айдан кийин билдик да кулак укпай сүйлөбөй калган. Анан биз момундай Нурсултан десе эле угат, бизди карасак эле угатат го деп ойлоп жүрүпчүбүз. Азыр бул болсо тиги ошол жанакы эме кулак укпаган сүйлөбөгөндөрдүн десатында берилет, ошол жактан тарбия алат. Ошол жакта азыр балам эми. Эми операция Түркияда жүрөт экен. Ошо жака баланын кулагын атаан көрү мүмкүнчүлүгүбүз жок да биз операция жасатканга. Мүмкүнчүлүгүбүз болсо, акчабыз болсо баланын кулагына операция жасатып келсек жакшы эле болот эле. Ага каражатыбыз жетишпейт. Мына өзүм жөнүндө эле айта кетейинчи, мына өзүм жөнүндө айта кетсем, 4 балам бар. 4 баланы багыш үчүн иштеш керек да, тренировка кылыш керек дагы. Ошо жагы кичине эме болбой атат да. Мисалы үчүн мен 4 балама бүт барын жайгаштырып, мындай мал кыш келди, көмүр сөөмүн алып берип дегендейчи. Көмүр сөөбүн алып берип, үйлөрүн, бүттөрүн туралап койсом мен только тренировкага барсам кудай буюрса жакшы жетишкендиктерге жетишебиз го деп ойлойм да. Мен ойлойм, эми талкалап салам, майлап салам дебейм, ошо колдон келгенин кылабыз. Ошо эмне десем, ошо ошол условия болсо кыргыз элиме кайрыла кетем. Ушу чоң чоң байкелерге карапайым кишилер түшүнөт да көбүнчөчү, ошо кыйналып көргөн билген эмелерчи. Ошол ошолорго айта кетерим, ошо кудай буюрса баары жакшы болот, колдогула. Коштогула кыргыздын жигиттерин. Бир гана мен эмес. Ушундай кыргыз элиме деп кызмат кылган көп жигиттер карынына эмес, коомчулукта жарты ашыкча кадыр баркын жоктугуна таарынат. Колдоо жок болгондугу үчүн. Биз кылып жаткан эмгектерибизди бирөөгө милдет кылып, жол болсо доом атыбызды артпайбыз. Эмгегибиз жалпы эл үчүн, жер үчүн жана кыргыз мамлекети үчүн. Мамлекет дегенде эле дароо эсибизге Кыргыз Республикасынын гимни эске түшөт. Өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда дегендей. Андыктан ушул бизди көрүп жаткан ар бир мекенчил мен кыргызмын деген намыстуу уул кыздарга кайрылмакчыбыз. Келгиле Айкөл Манастын урпактары ушундай эр жигиттерибизди эл караган жерин бетин жери каратып, томсортуп, ыйлатып, талаада калтырбай, бири-бирибизге жардам берип, көп түкүрсөк өл болот дегендей колдоо көрсөтсөк, Канат Келдибеков мырзанын келечеги али алдыда. Андыктан баарыңыздарды айкөлдүүлүккө, мээримдүүлүккө жана мекенчилдикке чакырмакчымын. Сиздер менен мен Токтомуш Жекшенбай уулу болдум. Эмки оодон көрүшкөнчө аман болуңуздар. Thank you.